Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган сүт багытындагы бооз эчки сатылат. Июль айдын аягына барып тууйт, туугандар. Бул эчки гулаби деген породадагы текеден качкан экен. Мына, тиши дагы эки тиш экен, достор, караңыздар. Номерлерин коебуз. Эгерде кимде ким сүт багытында эчки алам десеңиздер, караңыздар, туугандар, көрүңүздөр. Баасына келип токтолсок, достор, баасын 25 000 сом деп койду ээси. Чалып сүйлөшүп, ал жагын доставкалары болот, чалсаңыздар болот. Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде турат. Анда эмесе ээси дагы маалыматты берет. Көрүңүздөр, туугандар. Салам, жамаат! Ушул яманча эчки сатылат. Породасы яманча. Мынакей, желинине. Кудай буюрса, ушу июлдун этеги тууйт. Мына, салгаштар эки тиш. Мына, уже төрт тишке өтүп атат экен. Яманча экинчи туут да. Яманча деген мына жууш, алдынан эле, аркасынан эле саадыра берет. Мынакей эчки. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, туугандар. Яманча деген порода. Баасы 25 000 сом. Доставкалар бар, жети областка тең.